Өпкө илдетинде чалдыккан сейилканды жасалма аппарат менен демалдыруу үчүн жанында ар дайым бир киши болушу керек. Лейлек районунун тургуну 2 жыл мурда пандемия учурунда боюнда бар кезинде ооруга кабылып, кийин өтүшүп кеткен. Абал күнөн күн оорулуп баратат да, түндө суктай албайт, аппетити жакшы жок. Кыйналып атат да, ошого элден жардам сурайбыз. Кудайга шүгүр шунчалык жардам жакшы беришти. Өтө чоң сумма биз корккон элек жыйналбай калат го деп азыр жарымдан көбү жыйналып калды дагы бир аз калды эгер ошо жыйналса эле Индияга жөнөтөбүз операция болуп пересетка болуп келсе гарантия берип атат жакшы жашап кетет деп ошого ишенип атабыз буюрса Бейтап 2 жылдан ашык убакыттан бери Баткендеги жана Бишкек шаарындагы ооруканаларга жатып дарыланган. Ага фиброз деген диагноз коюлуп, азыркы күндө өпкөсүнүн 80% жарабай калган. Кырчындай 30 жашында жаман илдетке кабылган 3 баланын апасы эл журттун колдоосуна муктаж. 2 жолу каттык ооруп калдым. Бессознание болуп. Ошондо кызым ыйлаптыр деми. Кийин эртеси күнү больницага барып Bağıma aytat da apa, siz ölbeyle koyun. Ölseğiniz ben korku tekerim nokta kandan değil. Ölüp kalsam kanday yolu tükenmez. Koşularda kattık oylanım. Мынау 80 000 доллар деген. Буга чейин Лейлек районунун эли, жакындары жана кайдыгер карабаган көпчүлүк жардамга кол сунуп, керектелчү акчанын теңинен көбү топтолгон. Индиялык дарыгерлер операцияны 100 000 долларга жасап берүүгө даярдыгын билдирген. Биз азыр Индия мамлекетине жөнөп атабыз. Ал жакта врачтар барын акчаңар даяр болсо эле келсеңер, даярлап пересетка баштайбыз деди. Донор дагы даяр экен. Только биз акчаны эле күтүп атабыз, кичине жетпей турат. Ошо кыргыз элимин жардам берип койсо, топтолуп калса, өзүм көзөмөлдөп өзүм алып барып келем келинчегимди. Кайдыгер карабаган бардык жарандар турмуштун сыноосуна кабылган сейилканга төмөнкү реквизиттер боюнча каражаттарды которуу аркылуу жардам бере алат. Сиз үчүн арзыбаган акча болсо дагы, анын ден соолугу калыбына келиш үчүн чоң кадам болушу мүмкүн. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.